Биздин редакцияга жакынын жоготуп, жан дүйнөсү жанчылып турган Үмүтай Избасаров аттуу адам кайрылды. Ал мындан бир жыл мурда агасын машина сүзүп кетип, каза болгонун айтат. Каарманыбыз агымды сүзүп кеткен айдоочу бир жылдан кийин эркиндикке чыгып кетти. Ушундан улам мындай чечим чыгарган сотторго нааразымын дейт. Акыйкатты издеген Избасарова учурда Баткен шаарында турат. Биз окуя тууралуу өз оозунан угалы. Мен Избасарова Үмүтай. Избасаров Белектин бир тууган карындашы болом. Бул окуя Каргаш алуу баарыбызды күйүткө салган окуя 2021 жылдын 14 майдан 15 майга караган түнү Жалал абад шаарынын Кыргыз Республика көчөсү менен Байзакова көчөсүнүн кесилишинде орун алган. Анда агам чогуш деген коллегалары менен Байзакова көчөсү менен бараткан, айыпталуучу Кыргыз Республика көчөсү менен өтө мас абалда катуу ылдамдык менен келип, бир унааны сүзүп четке кагып, экинчи агымдар бараткан унааны сүзүп жолдун четине тротуарга чейин чыгарып салат. Агам арткы орундуктардан отурганына байланыштуу ушул себебинен каттуу сокку агам тарапка барып тийгенден агам каттуу жарадар болуп ошол жакта каза табат. Биздин ушул агам үйдүн жалгыз уулу болгон болчу. Бир уул бир кызбыз. Апамдын ишеничи, тилеги, үмүтү бардык биздин агамдан үмүтүбүз чоң болчу. Ошол азыр сиздерге апамдын кандай абалда экенин сиздерге сөз менен айтып жеткирип түшүндүрө албайм. Апам депрессиядан дагы эле чыга элек. Бул окуянын өткөнүнө 8 ай болуп баратса дагы эненин жүрөгүндө бул жаңыланып туруп өткөн. Агам өтө шайыр, жөнөкөй, кишинин көңүлүн таап сүйлөгөн, өз ишине так жоопкерчиликтүү инсан болчу. Бизди эң эле өкүндүргөн нерсе бул агам ошол үйлөнө элек болчу. Ошол 21 жылдын август айларында тойго даярданып, кубанып белгилеп жүргөнбүз. Артынан бир да туя калбагандыгы өкүндүрөт. Андан ошол 28-30 апрель күндөрү кыргыз тажик чек ара согушу болуп кетти. Анда агам эмге көргүдө жүргөн, ден соолугуна байланыштуу. Ошого карабастан өз ыктыяры менен барып согушка катышып, ошончо ок жанып турган жерден аман Кудайым сактап аман келип кайдагы бир өлкөсүнө, үй бүлөсүнө зыян тийгизген мас абалдагы кишинин колунан каза тапкандыгы бизди өкүндүрөт. Соттун чечимине макул эместигин айткан ал, буга чейин айыпталуучу тарап тосмо арыз жазуубузду суранган жана ал үчүн акча сунушташкан деп сөзүн улады. Сотко кайрылсак, соттун чыгарган чечими менен биз келишпейбиз, нааразыбыз. Биз акча алды деп шектен атабыз. Себеби ошол айыпталуучунун туугандары бизге бир нече ирет ошол ушунча акча берели, тосмо арыз жазып бергиле деп кайрылган болчу. Бирок биз айыпталуучуну мыйзам түрүндө жаза алуусун каалаганбыз. Бирок тилекке каршы ошол Жалал абад шаардык соту биздин бул каалообузду четке кагып акча алып коррупциялык иштерге жол берип айыпталуучуну болушунча жазасын жеңил бергенге аракет жасап жаңы ошол жаңы сентябрда чыккан жаңы конституцияга таянып пробациялык жол деп аны үй камагына бошотуп чыгарды. Анан ойлоп атабыз ошонун себебинен Жалал абад шаардык соту көптөгөн суммадагы акча алып чыгарды деп ойлоп атабыз. Ушуну карап, ушуну тактап чечип берүүңүздөргө дагы суранып кетет элек. Андан агам аскер кызматкери, эл үчүн, жер үчүн жанындагы аябаган кызматкерди ушундай
эч кандай эч жактан карабастан иштерин 20-27 аскер бөлүгүнүн башчылары аскер бөлүгүнөн ошол сот отурумдарга катышып контролдоп ошондой аракеттер тилекке каршы болбоду. Ошол бизди өкүндүрөт. Соттун одоно мыйзам бузуусу менен биздин жабырлануучу тараптан эч кандай өкүл катышпай туруп өкүм чыгарганына биз өзүбүздүн адвокатка кайрылып кетет элек. Буюрса кайрылабыз сөзсүз. Соттун бул иштеринин чыгарган иштерин үстүнөн арыз жазып андан жогорку Жалал-Абад облустук сотуна апелляциялык түрдө бул ишти кайра карап берүүсүнө сөзсүз түрдө кайрылабыз. Жазасын үй шартында эмес, камакта жазасын алуусун биз талап кылат элек. Анан бир тууган агамды ошол өлтүргөн биз сотко кайрылат элек. Туура, акыйкат, мыйзам түрүндө чечим чыгарса деп мындан кийин Жалал-Абад облустук сотуна кайрылат элек ушундай чечим чыгарса деп. Биз бир гана акыйкаттыкты талап кылабыз. Ошол мекен үчүн, эл үчүн деген менин агам аскер кызматкери ушинтип өлүп жатса, жерде жатса ошол аны сүзүп кеткен айыпталуучу азыр эркиндикте жүрөт. Суранып кетем ошол журналисттер, генералдык прокуратуранын башчысы, мыйзам өкүлдөрү муну өз көзөмөлүңүздөргө алып бул ишти карап берүүңүздөрдү суранабыз. Избасарова актер Нурбек Юлдашевтин бөлөсү экенин кошумчалады. Нурбек Юлдашев ал менин бир тууган бөлөм болот. Агам менен Тайжамдын баласы болот. Агам студент кезинде бир канча жолу ошол алардын үйүнө барып көп жүргөн. Кичинебизден чогуу өскөнбүз. Мен бөлөмдөн өзүм суранып кеттим эле сиздерге кайрылып акыйкатты издеп ошол акыйкатты издеп сиздерге кайрылууну суранган болчумун. Мындан кийин дагы биз эч сотордон эч темке талап кылбайбыз. Эң биринчиси мыйзам түрүндө жазасын так ошол чыгарып берүүсүн суранат элек. Андан ары биз актер Нурбек Юлдашев менен байланышканыбызда ал бул иш боюнча чыгарылган чечимге макул эмеспиз дейт. Избасаров Белек менин бир тууган бөлөм болот. Кичинекейинен чогуу ойноп бирге өскөнбүз. Жакшы билем, аябай зирек, акылдуу, ичпеген, чекпеген, аракетчил адам эле. 25 жашты эле болгону. Окууну бүтүп аскердик окуу жага Калининградка окууга тапшырып, ошол жактан окуп бүтүп келди. Каникул сайын шаарга биздин үйүбүзгө келип турчу. Балдарым менен ойноп чогуу жакшы күндөрдү көп өткөрдүк эле. Эми тагдыр экен, маңдайына ушундай жазылыптыр, ушундай болуп калды. Бүйүрдө бирок биздин нааразы болгонубуз 25 жашка чыккан али үйлөнө элек, артында туяк кала элек жаш баланы өлтүрө сүзүп кеткен, күнөөлүүнү актап жиберген туура эмес болуп атат. Бул жерде Жалал-Абадта соттордун туура эмес чечим чыгарганы, артында калган жалгыз апасы, жалгыз карындашын аябай жаман акыбалга калтырып атат да. Алар эле эмес, бүт баардыгыбыз кыжалат болуп кабатырланып атабыз. Бул жерде явно эле ачык эле жанагындай коррупциянын элементтери билинип турат. Себеби 10 жылга кесилет деген адам кантип эле 8 айда боштондукка чыгып акталып кетиши мүмкүн, түшүнүксүз болуп атат да. Биздин талабыбыз ошол акыйкатсыз туура эмес чечим чыгарган ушул соттордун үстүнөн дагы бир сыйра текшерип, бул жерде коррупциянын коррупция болгонбу же болгон эмеспи ошолорду иликтеп,
10 жылга кесилет деген адам эмне үчүн 8 айдын ичинде эле акталып бостондукта жүрөт? Ошонун баарын териштирип, акыйкат чечим чыгарып берүүсүн суранат элек. Күнөөлүүлөр өз жазасын алсын деген эле ниет. Бул окуя боюнча видеодо Избасарова атаган Жалал-Абад облустук сотуна кайрылып, мындай жооп алдык. Жалал-Абад шаардык сотунун 2021 жылдын 31 декабрындагы өкүм менен айыпталуучу Кыргыз Республикасынын 2021 жылдын 28 октябрындагы номер 126 мыйзамы менен колдонууга киргизилген Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 127 беренесинин 1 бөлүгү менен күнөөлүү табылган. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 127 беренесинин 1 бөлүгү менен 2 жылга эркиндигинен ажыратылган. Кыргыз Республикасынын 2017 жылдын 24 январындагы номер 13 мыйзамы менен 2019 жылдын 1 январына таратып колдонууга киргизилген Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 297 беренеси менен күнөөлүү деп табылган. Кыргыз Республикасынын КЖКнын 297 беренесинин менен 2 жылдык мөөнөткө транспорт каражатын айдоо укугунан ажыратуу менен 3 жылга эркиндигинен ажыратылган. Кыргыз Республикасынын 2021 жылдын 28 октябрындагы номер 126 мыйзамы менен колдонууга киргизилген Кыргыз Республикасынын КЖКнын 82 беренесинин негизинде айыпталуучуга карата апробациялык көзөмөл колдонуу менен берилген жазалар бошотулуп, апробациялык көзөмөл 3 жылдык мөөнөткө берилген.